Эми 30 жылдык мындай алганда баягы юбилейный болот атта. Анан өкмөт тараптан өзүңөрдүн демилгеңер менен кандай белгиленген атат? Пландар кандай? Эми мурдагы жолу сиз менен жолукканда айтпадым беле, бир кат жасайын, тиги биздин жогорку кеңеште отурган Бокоев Кенжебекке барайын деп, эми ал киши менен телефон аркылуу сүйлөштүм. Анан өзүм Боевое братство деген ардагер уюмунун жетекчиси болуп, общественный жумушта жетекчи болом да. Анан өзүм атыман биздин президентибизге Сооронбай Шариповичке кат жазгам. Ушундай 15 февралда 30 жылдык болот. Ушу Афган согушуна катышкан ардагерлер мындай жумуштарды бүгүнкү күнгө чейин аткарып атышат. Ошо бизде бир сизден сураныч бар. Бир рабочий группа түзүп, ошол датаны бир мындай жакшылап бир белгилеп коелу деп. Ошо мен катым боюнча Совет Безопасности тапшырма берилген. Аяктан дагы мындай квоталар түшүп атат. Мына бүгүн саат 1-де ошо Совет Безопасностьга барып дагы бир совещание болот. Анан ошо президенттин атынан ценный подарок, денежный поощрениялар болот. Аларга дагы бизге бөлүп беришти. Мен Боевое братстводон канча киши, тиги Совет ветерановдон канча киши, анан дагы бизде инвалид дегенде дагы уюм бар, алардан канча киши, азыркы Генштаб ГКДО аркылуу кызмат кылып аткандар канча киши деп, ошо түшкөн квоталарга кандидатураларды кат жазып бердик. Бүгүн дагы ошо совещание болот. Эми мындай эметсек 15 мэрияда дагы кат жазгам, мэрге, председатель город кеңешке кат жазгам. Алар дагы өз жагынан акча каражат бюджетте бар экен. Алар дагы ошо жакшы бир белгилейбиз деп даярданып атат. Өкмөт башчысы да билдирди эле го. Анан тиги да эстеликтин ачылышында премьер-министр дагы өз жагынан эметип атат. Жогорку кеңеш өз жагынан эметип атат. Анан дата боюнча мындай рабочий совещанияларда мындай айтып калышты да, эми тиги мэрия Совет ветеранов 12 февралда өткөрөлү, мэрия 13 февралда өткөрөлү, президент мероприятиясын 15 февралда өткөрөлү деп. Анан мен өз ошо жигиттер менен бир сунуш киргизгенбиз. Эми ар жерге мынтип эметип баары тең Бишкекте өткөрүлөт. Анан ошол жерге барган ардагерлер баарыбыз эле бирбиз, барабыз. Ошон үчүн чогулуп эле бир жерден ошо президенттин өткөргөн мероприятиясына баарыбыз деле кошулуп бир эле өткөрүп коюш керек деп. Анан эми азыркы долбоор боюнча мындай болуп атат. 15 февралда митинг болот. Жыл сайын биздин эстелик парк Ататюрктүн Афган согушуна катышкан, кайтып кеткен жигиттерге эстелигибиз бар. Ошол жерден митинг өткөрүлөт. Анан филармонияда ошо торжественное собрание өткөрүлөт. Анан бүгүн билинет го саат канчада, кайсы датада болор. Сиз жана санабадыңызбы, ошо 7000ден ашык кыргызча окуйт. Эми 30 жылдан бери каза болуп кеткендер көп эле болду да. Көп эле болду. Эми бүгүн 5 жанагы эми каттоо боюнча 5000ден көбүрөөк. Эми алардын ичинде дагы мына межведомственная комиссия деп эми мурдакы жолу сиз менен жолукканда айтпадым беле, мен дагы иштеп атам, членмин, мүчөсүмүн ошол комиссиянын. Ошо Сооронбай Шариповичтин буйругу боюнча тапшырма берилген премьер-министр болуп атканда, ошо тапшырманы аткарыш үчүн бүгүнкү күнгө чейин иштеп атабыз. Акырындап ошо табылган лжелерди ак жазып, колдорубузду коюп, аскер прокуратурасына берип атабыз. Алар болсо өз жагынан текшерип атышат. Иштер козголуп атышат.
160 деп биринчи маалыматта чыккан, андан да көбөйүп атат деген. Көбөйүп атат, где-то уже 200-төн ашып кетти окшойт. Жакында жана генералдардын бири ушу Чомоев 6 жылда алган пенсиясын ай сайын алган 6 төлөдү, кылмышы кыскарды деп чыкты да. Да, ошо бир тиги официально аскер прокуратурасы жагынан ошондой маалымат берилген комиссияга, что алган акчасын өкмөткө кайра тапшырылды. Ал убакта тиги күнөөлүү болгон киши мынча убакыт өтүп кетти, аны жоопко тартылган жок. Ал киши жактан мындай уголовное преследование болуш үчүн табылган жок деп метилди. Ошо ущерб, мындай кыскача айтканда, ущерб восстановлен. Наамы баягы менен бүтүп эле калды ордунда. Калгандар бар. Чин бар, бүт ордунда калды. Эми башка иштер деле бар, эми аны эми аскер прокуратурасы өздөрү дейлейт. Ошо башка кишилердин бири жана генерал Атамекенден депутат болуп жүрөм, болом деп, жакында болом деп жүгүрүп жүргөн боюнча эмне айтасыз? Ал боюнча деле баягы кылмыш эми уже ал боюнча айтып атып уже тажадым. Акыркы маалыматты айтып калсыз. Акыркы маалымат мен билишим боюнча бизге түшкөндө ал киши жөнүндө 2 уголовное дело ачылып. Атын азыр эме? Аты Мырзаматов. Рысбек Мырзаматов. 2 кылмыш козголду. Бүт бар жазалма күбөлүгүнө чейин. Ошо 2 күбөлүгү бар экен, 2 күбөлүк чыкты. Ошо 2 күбөлүгү бирөөнү өз-өзүнө аскер, райондук аскер военкоматында иштеп атканда өз-өзүнө жазган, экинчисин начальник ГОМУ жазып берген. Эми дагы текшерилип өтүп атат. Эми эмне движение кылып атат билбейм. Мен биз комиссия өз жабыбыздан өзүбүздүн бизге берилген буйругубузду так четко аткардык. Ал мен катышкан, булар жалган. Эми айта берсин да. Эми түшүнбөксүз болуп атат да. Эми мыйзам жагына ал жерде биз жана 6000ден төлөнгөн, ким туура эмес ошондой акчаны алып аткан деген ошо биринчи маселе ошондо болуп атпайбы? Эми азыр ал кишиге турган вопрос согушка катышкан эмес. Может быть, барып кирип чыгып келген. Эң акыркы азыр айтып атат, мен 3 күн барып келгенмин командировкага. Мурда айтчы көп жыл барып чыгып барып жүрчүмүн. Ар кайсы справка кагаздарды көргөзгөн, алардын баары тең фальшивый болуп чыкпадыбы? Эми акыркы мына өзү айтканы ошо 3 күн болгонмун. Ошон үчүн мен Афганистанда болгом деп эсептелет. Мен айтып атам, эсептелет. Но биздин мыйзам боюнча бөлүнөт 3 категорияга. Биринчи категория мага окшогон согушка катышкандар, ошол эки льготалар бар, а жерге 6000 ай сайын берилет. Инвалидтерге 7000. Экинчи категорияга макул, сен киресиң. Но аякта 6000 жок. Ошон үчүн бериле вопрос турат. Ошо эки алган 6000 сомдоруңду кайра мамлекетке тапшырып бер. Бул ошол категорияга кирбейт да. Баягы задача аткарган эмес. Кирбейт. Эгерде да ошол эки макул, даже мындай ишенели. Ошо 3 күн барып келген деген. 2010 жылга чейин ар кандай баягы светтиги, коммуналдык жактан жардам кылып келген да, льгота кылып өкмөт. Анан 2010дон кийин жана ай сайын 6000 сом пособие кылбадыбы? Анан эми силердин талап неме кандай бийликке? Афганчылардын арзарманы жокпу? Дагы кандай баалаш керек силер? Расыңарбы деген кеп? Эми менин оюм боюнча башка мамлекеттерге караганда эми мынтип долларга мындай салыштырганда мына Россияда 2800 рубль алышат ай сайын. Казакстанда
2008 рубль бизден жарымына ошо Казакстанда болсо эми азыр эсимде жок, дагы бизден аз. Эң эле мындай, эгерде инвалид $100 алып атат, биздер 6000 сом алып атабыз, ошо где-то бир канча болот? $100 жакыныраак болуп атат. Эми ошол мындай азыр биздин өзүбүздүн мындай мамлекеттин экономикасы жагы караганда биз дагы требовать этсек уят, менин оюм боюнча уят да. Да, жакшы эле берилип атат. Эми мына өзүңүз да, эми өзүңүз ойлоңуз, эми 6000 сом деген это средняя пенсия. Биздин Кыргызстандагы жарандардын пенсиясы. Эми айтсак, ушу согушка катышкандар мындай ушу пособие болсо деле уже пенсия алып атабыз да. 6000 сомдон деп коет. Эми көп бар, эми бар нааразы кылып аткандар, мага тигини бериш керек, мындай кылыш керек, тигиндей деп эми ар кайсы болуп атат. Эми ал эмес, эми азыр кийинкилер тиги Баткенге окуяга катышкандар, алар дагы маселени көтөрүп атышат, бизди приравняйте к ветеранам войны деп. Тиги апрель өңтөрүшкө катышкандар, алар дагы бизди дагы ошо бул атамекендик согуш ардагерине уравняйте деп. Эми билбейм. Менин оюм боюнча туура эмес. Жанагы майыптардын саны канча ошо? Эми калп айтпасам, ошо ар кайсы ранение жарадар алгандардын саны 1,5 миң. Кыргызстанда ошо 1,5 миңдин тегерегинде. Мен дагы 2 жолу минага жарылып БМП менен эми контузия дегенде уяласың, уюк айтканда. Анан осколочный ранение дагы бар. Ошо 3 жолу мындай жаралар болду. Мен 1,5 миң деп атпайм. Алардын арасында бар разный степени. Мына эң колу жок, мына досум Жолой Чынтамиров, бир колу жок, экинчи колунда 2 бармагы жок, башка бутунан айрылган дагы бир жоокер болду, кайтып кетти. Анан катуу жарадар алгандар дагы бар. Эми анан дагы мындай статистика кылып санагандан өзүм мындай душа не лежит, орусча айтканда. Не лежит. Бизде ушул Афган согушуна катышкандардын бир нече уюму бар. Анан эми ошолордун мындай бир эле уюм түзсө болбойбу? Эми ынтымагы көп. Эми макул ошондой сөздөр чыгып атат. Ынтымак үчүн эми биз эчтекеге бөлүнбөйбүз. Ынтымак түшпайт эмес дегенди айтып атам да, эми ар жакка тартып, эми мен оюмда, сиздин оюңуздай көп партия эмес, Кыргызстанда бир эле партия болсо жакшы болот эле. Жанагы ардагерлердин уюму көп болбой бир эле уюм болуш керек. Ошондой оюмун да. Эми азыр көпчүлүк айтып атпайбы, демократия болгондон кийин ошо көп болуш керек. Көп партия болуш керек. Эми уюмдар деметкенде каждый мен дегендер көп да. Эмне үчүн Чотбаев мен эмесмин деп чыгат. Алар дагы өз уюмдарын түзүшөт, тигинтишет. Эми бир жагынан ушундай көп уюмдар болсо, эми жана биз айткан 5 миңден көбүрөөк бүгүнкү күндө тирүү ардагерлер эми баары тең иштешпейт да. Жана общественно жумуш менен. Военно-патриотический жаштар менен, муундар менен. Мына эгерде бир уюм болсо, тегерегинде бир жүргөн ошо уюмдун мындай основнойлору бир 15-20 киши деп коелучу. Эми 15-20 киши иштейт. А эгерде 5 уюм болсо, ошо 20 кишини 5ке көбөйткүлө 100 киши иштейт. Кайра жакшы да, бир жагынан кайра жакшы. Экинчи жагынан жана сиз айтып атасыз, кээ мындай бири-бирибизди көрө албастык болуп кетет. Эми андай деле көп деле жок. Мына азыр
жыл сайын ушу 15 февралга жакындаганда жок биздикке көбүрөөк бериш керек, тигилерге көбүрөөк бериш керек деп быйыл абдан жакшы кылды. Мына президенттин буйругу менен Совет Безопасности мындай менин оюмча собственнолук коюшту. Айтышты, команда берилет, квота бөлүнөт. Все уже мен билем. Айтты мага 1 саат, допустим, 5 киши акчага там. Мен уже билем. Өзүбүз чогулуп, собрание өткөрдүк. Ойлорун уктук. Сунуштар келишишти. Анан айттык. Голосование болду, ачык. Анан ошо көбүрөөк добуш алгандары өтүштү. Анан айтты да биздин уюмдан 30 киши торжественный собранияга барыш керек деди. Мына 30 кишинин мына списоги жазылган. Бул жерде жазып, эме бул жөнөкөй рабочий вариант. Мына генерал полковник Субановтон баштап, мына рядовойго чейин жаздым. Совет Безопасности секретариатына эме а жерде может быть президент өзү катышат. Катышыш үчүн да безопасность, коопсуздук жагынан вопростор бар. Ошон үчүн жерде көргөнбүз. 10 генерал керилди. Полковниктер, майор, сержант, старшина, рядовойлор киришти. Муну дагы биз өзүбүздүн боевой братство коомдо өткөн жок, 2 жума өттү. Собрание өткөрүп, колдорубузду көтөрүп, обсуждение кылып, анан чыгардык. Эч кимге, чтобы обидно не было. Жанагы ушу 4-5 дейсизби, ушул жанагы Ооган согушунун ардагерлер уюму, ар ким баягы экине катар. Эми мына республика боюнча мен сурайын деген мындай болуп атат да, жолдош генерал. Мындай болуп атат да, эми ошол элге кимисиники жана уюмдар мындай элге көбүрөөк кадыр багыттуу, алымдуу эл кайсысын көбүрөөк билет? Эми эл ушуну ачык айтасыз. Жок, аны эми мен айта албайм да. Эл өзү айтсын да, кимди жакшыраак көбүрөөк билет. Сиз байкап жүрөсүз да. Эми байкап жүргөндө эмне дейт? Эми тиги көпчүлүгү тамашалап калышат. Ооган сагышы ардагер дегенде Чотбаев көзүбүзгө көрүнөт деп. Чотбаев дегенде это бул афганец, командующий, биринчи улуттук гвардиянын командующий деп ошентип айтышат деп. Ал элдин ою да эми мен азыр баа бере албайм да, кимди көбүрөөк билишет, кимди көбүрөөк билишет, билбейт да. Бул эми өз жагыман мына биздин өзүбүздүн уюмда колдон келишинче жумуштун баарын аткарып атабыз. Мектептерге барып атабыз. Канча жыл болду түзүлгөнүнө? Түзүлгөнүбүзгө так 96-жылдан бери. Ушул жана ушу боевой братствого көбүнчө генералдар кирген да. Эми мына катардагы жоокерден баштап генералдарга чейин. Мүчөңөр канча мисалы? Эми республика боюнча бизде уюмубуз минтип эметилет да. Участников войны в Афганистане и других вооруженных конфликтов деп. Анан биздин уюмга Баткен окуясына катышкандар бар. Мурун Советтер Союзунун убагында Карабахка барган офицерлер бар. Алар дагы кирип, где-то 900дөн, мындай официально эметкен 900 кишиден көбүрөөк. 900. Бул республикалык ардагерлер эми көпчүлүгү мындай да, эми мындай. Эми аны тыйып эмете албайбыз да. Эгерде мына партияларды алсак, мен билем, мына мен бир досум 5 удостоверениясы бар, 5 партияга келет. Эми ардагерлер деле ошондой да. Эгерде Чотбаев бирдеме берет, ага келишет, ага бер деп. Анан Советке барышат, мен дагы силердин мүчөсүмүн деп. Анан тияка барышат, мен силердин мүчөсүмүн деп. Эми бөлө албайбыз. Эми баарыбызга келе беришсин, эмете беришсин. Эми колдон келишкен ишти, жардамды беребиз. Бөлүнбөйбүз эч качан. Жана ушул силердин уюм сыяктуу эле баягы элге көбүрөөк чыгып, көбүрөөк мындай таанылган аракет кылып жүргөн бир уюм бар эмеспи? Маркум болуп кетти, мурунку депутат Төрөбеков көп жыл башкарып жүрбөдү. Андан кийин анын орун басары Тыныбек да каза болуп кетти. Ошолор каза болгондон кийин ал уюмдун баягы
Аты көп чыкпай калды да. Жок эми алар жок. Эми мен Сиздин кандай маалыматыңыз бар ал? ал жерде мындай официально эми бул ошол экил жетек деген азыр жетек деп атат бир жигит Афган согушуна катышкан Кожобек Рыспаев, аларды ошо уюмга кирет, биздин жогорку кеңеш депутаты. Мына жакында 1-2 февралда Ташкентте чогулуш болду. Аяка мен бара албай калдым. Эмне үчүн? Тиги жанагы мурекил өзүм кат жазгандан кийин ошол эки совещанияларга катышып, бул жерде иштеш керек болчумун, ошон үчүн мен барбай калдым. Аяка ошол эки советтин жетекчиси, анан дагы бир мүчөсү 2 киши барып келишти. Кожобек барып келди, жогорку кеңештин депутаты. Мына азыр дагы кечээ бүгүн дагы Москвага 15-ине Москвага чакырып атышат. Государственный дворец, Кремлевский дворецке, торжественный собраниясына. 16-сында бир дагы чоң мероприятие болот. Аяка чакырып атышат. Громов өзү менен чакырып атат. Эми мен айттым, эми жообун давайте биринчи күнү берейин. Кеңешип. Эми да кеңешип, мына бүгүн Совет Безопасностьга барып, анан бул жерде баарын тең үгүттөп коюп, анан тияка кетип калсам дагы менин оюм боюнча туура эмес болуп калат да. Анан эми соңку суроо болсун, ушул Афган согушуна катышкандардын эми баягы бул тарыхта кара так болуп жазылып калды да. Муну каалайбызбы, каалабайбызбы билишибиз керек кийинки муундарда. Анан пропаганда кандай болуп атат мындай? Эми кара так, мына сиз айткандай эми Афган согушу кара так болуп калды деген мен ага кошулбаймын. Мен андай наам беришкендерге каршы чыгам. Ал убакта геополитика ошондой болчу. Ал убакта саясий ошондой болчу. Эми биз офицерден же генералдан баштап жөнөкөй катардагы жоокерлер биз өзүбүздүн аскердик жоокерлик милдетибизди аткарганбыз. Мен кара так деп дүйнөлүк практиканын негизинде айтып атам. Көп жоготуу чыгым болсо ошондо айтылат да. Ал эми тиги Америкадан башталганда НАТО ошо Советтер Союзу туура эмес кылды деп. Мына декабрь 24 декабрь 89-жылы Верховный Совет СССРдагы бир чечим чыгарышкан. Ошо Афган согушуна болгону биздин Советтер Союзунун аскер бөлүктөрү киргени туура эмес болду деп. Эми ошол эки туура эмес болду дегенден кийин ошол эки 89-жылдан эгерде Советтер Союзунун жогорку совети ошондой эме постановление кабыл алып атса, конечно, тиги башка биздин душмандарыбызга колуна польза болуп калды. Сиз айткандай ошо каралай башташты да. Эми бүгүнкү күндө мен айтам,